Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айткан: орозо фитирди бермейинче орозосу кабыл болбойт деген. Орозо фитирди беришибиз керек ар бирөөбүз. Бирок бергенде кимге? Өтө очундуу суроо. Колунда жок кедейлерге. Мен имам болуп турган учурда, 13 жыл Кирка мусулманда имам болуп турдум. Имам болуп турган учурда ар жумада айтат элем: «Мечитке алып келип салба, мечитке алып келип салба, өзүң алып барып бер. Менин ансыз деле жумушум көп. Мечитке азыр салдың, биринчи нерсе, мечитке алып келип салдыңбы, бул айыттан кийин ачылат». Орозо фитирди, кедейдин акысы айыт намаз окуганга чейин бериш керек. Маселе кайда турат? Муну мен айытка чейин ача албайм, айыт намаз күнүнө окуп бүтүп, айыттан кийин ачам. Демек, сенин орозо фитир бергендигиң өзүнүн ордуна жетпей калды. Мынаны туура түшүнүңүз, мынаны туура түшүнүңүз. Баары акыйкатты бирөө айтыш керек да. Орозо фитир бул мечиттин акысы эмес, бул кедейдин акысы. Ону мен бул ящикти ачкандан кийин, ооба, 60% мечитке кылат, 40% муфтият алып кетет. Ошо 40%, 60%ти мен мечитке иштете албаймын. Мечиттин казан аягы жок экен, табыты жок экен, анан неме жок экен, ремонт кылып коелу. Жок, бул мечиттин акысы эмес, бул элдин акысы. Мен кедейлерди таап беришим керек.